Саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө спорттун олимпиадалык түрүнө кирген таеквондо тууралуу сиздерге маалымат бермекчибиз. Андыктан экрандан алыстабаңыздар. Вперед! 준비! 주춤 서! 한 번 치르기 하나! 둘! 셋! 넷! 다섯! 여섯! 일곱! 여덟! 아홉! 열! Taekwondo 1955-жылы 11-апрелде Түштүк Кореяда генерал Чой Хон Ки тарабынан түзүлгөн. Анткени 1955-жылдарга чейин Түштүк Кореяда Япониянын баскынчылыгынын негизинде көптөгөн спорттун түрлөрү негизделген. Япондор бир гана Корея элине кысым көрсөтпөстөн Кытай элине да кысым көрсөтүп келген. Кытай эли Корея эли сыяктуу согуштук өнөрлөрдүн түрлөрүн ойлоп табууга жетишишкен. Таеквондо Корея элинин улуттук согуш өнөрү катары айтылып келет. Таеквондо согуштук искусство, кыргыз тилине которгондо кол, бут жана жол деген маанини түшүндүрөт. Бул таеквондо согуштук өнөрүнө Кытай согуш чеберлери тарабынан эрежелер киргизилген деген маалыматтар бар. Кыргызстанда таеквондо федерациясы 1995-жылы Борбор шаарыбыз Бишкекте түзүлгөн. Ал эми Кыргызстандын түштүк аймагында 2000-жылы ВТФ бүткүл дүйнөлүк таеквондо федерациясы түзүлгөн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен азыр ушул агайдын машыгуу үстүндөгү маегин сиздер менен биргеликте бөлүшсөм, анда эмесе кеттик. Саламатсызбы? Биз азыр ушул машыгууңузду көрүп туруп, жалаң гана ушул буттун ударларына иштеп атканыңызды көрдүк да. Бул кандай алдын ала көнүгүүсүбү бул же машыгуусубу? Негизи бул таеквондодо основном бут иштелет да, ошондуктан каждый тренировкада көбүнчө бир 70-80% бут менен тебишет. Канча убакыт ушундай көнүгүү кыласыздар? Башында кичине чуркашат, бир 10 мүнөт, андан кийин общий разминка дагы болот, бир жарым сааттай разминка кетет, андан кийин баардык ударлар тээп чыгат да, ар бирине 10-10 тээп чыгат. Негизги ошол базовый тренировкалар ошондой. Азыр көнүгүүлөр бүттүбү же дагы улантасыздарбы? Азыр улантабыз дагы, себеби. Мен кошулуп аткарсам болобу? Сөзсүз болот. Кайсы жерге турайын?
стойка, левый. Обчаги делаем, это элемент обчаги тизе. Тизе бүгүп жатасың. Түзө. Тазда кичине берсең болот, таз. Ya bu жаққа кириш керек бе? Жок, таз мындай кичине. Өзүң мындай калбайт да, кичине бересиң. Хорошо? Тизе бийик көтөрсөң, бийик чыгат. Таз көтөрсөң, таз чыгат. Да, бул тошоо. Так, продолжаем. Сет. Жаңыбаев Келдибек 1983 жылы Кыргыз Республикасынын Баткен областына караштуу Кадамжай районунун Сырт айылында жарык дүйнөгө келген. Бала кезинен спортко жакын болгондуктан орто мектепти аяктаары менен Ош шаарына келип тайквондо менен машыгууну баштаган. Ошол машыгууну баштаган учурдан бери көптөгөн ийгиликтерди багындырып, жеңиштерге жетишти. Бүгүнкү көрсөтүүдө атайын тайквондо тууралуу маалымат алуу үчүн тайквондо чебери Жаңыбаев Келдибек менен маек курууну туура көрдүк. Стойканы колду түшүрбөш керек экен, Стойка биринчи алдыдагы кол кичине ылдыйраак, кийинкиси жогорураак, чтобы блокко да удобно да. Удар берип атканда да кол ушу боюнда туруш керек. Одновременно алмашат, как стойкада. Түшүнүктүү. Дөлечаги тоже как обчаги көтөрөсүңөр, тизе ушул жактан чыгарасың, хорошо? Поворот побольше, передний ноги бросать, хорошо? Таз менен бүгүп жаз. Урматтуу телегөрүүчүлөр, ар бир спорттун өзгөчөлүгү бар экен. Бул тайквондодо айрыкча ушул буттун тарамыштарын чоюп, көнүгүнү жакшы аткарбасаң бутуң ооруп калчудай. Ошол туура, но бул принцип боюнча түз эле көтөрөсүң, алдыда бутуңду буруп, и кармап, тепсең кармап. И ортодо баланс. Каждый удар туруп тебиш керек. Эч кандай мындай Г-образный жатпайсың да, стоя. Мен тепкен мага мындай ыңгайсыз болуп атты. Бутум кармай албайтам да мен. Ооба, бирок мындай туруп. Мындай түз туруш керек экен да. Таз менен. Поворот побольше. Кичине бурулуш керек экен да бул жака. Көрөк бурулсаң өзүң оңой. Канча көп бурулсаң ошончо өзүң оңой. Белден ар бир ударда күч белден чыгат, ошон үчүн биринчи бел. Андан кийин бутка кетет да. Андан кийин концовка жазып, концовка уже конкретно түз чыгат. Стойка, так. Демек биринчи белди буруш керек экен да бул жака. Тайквондо башка спорттун эрежелери менен айырмаланат. Бул спорт көпчүлүк учурда кооздукту талап кылат. Эгерде каршылашыңды абага секирип сокку берген болсоң, 2 упай берилет. Ал эми урушуп жаткан учурда упайды калыс эсептебейт. Анткени азыркы технологиянын жардамы менен кийинип турган мээлейлер автоматтык түрдө упайды компьютерге түшүрүп турат. Анткени алар сезгич мээлейлер. Тайквондо 3 түргө бөлүнөт. Алар ВТФ, ЭТФ жана ГТФ болуп бөлүнөт. Кыргызстанда ВТФ түрү менен машыгып келет. Тайквондо менен машыккан ден соолукка гана пайда алып келбестен, акыл эстин өсүшүнө да чоң таасирин берди дейт Гүлзат Арапбаева. Ооба, өзгөрүү болду. Ден соолугум кыйра чыңдалып, дем алуум жакшырып, кан басымым ордуна келип, жакшы ден соолугума кыйла пайда экен. Мен бул спортко келгеним үчүн бир гана мелдештерге чыгып, чемпион гана болбой, ден соолугум үчүн дагы пайда болду, аң сезим үчүн дагы ар кандай пайдаларды таптым десем жаңылышпайм. Агай, айтсаңыз, ушул тайквондо башка спорттон айырмасы эмне? Бул спортко кайсыл жаштан жана ошондой эле кайсыл мырзалар эле катышабы же болбосо айымдар деле катышса боло береби? Негизи тайквондо башка спорттордон айырмасы правила боюнча да, правила деген ошо раз правила башка, значит эреже башка болсо, тайквондо
ошо спорт дагы башка да. Ошон үчүн мисалы тэквондо мисалы бүгүнкү күндө 3 түрү бар да дүйнөдө. ВТФ, ИТФ жана ГТФ бул. ВТФ деген бул World Taekwondo Federation кыргызча айтсак, бүткүл дүйнөлүк тэквондо федерациясы. Бул бүгүнкү күндө олимпиада түрүнө кирген спорт ошол ВТФ. Биздики болсо ошол олимпиадалык түрү да ВТФтин. ИТФ деген эл аралык, анан ГТФ деген Global Taekwondo, алар олимпиадага кирген эмес. ВТФ ошол ГТФ, ИТФ баары ошо правила менен айырмаланат. Тэквондо ВТФте болсо негизи азыр оюндарда белден жогору 3 версияга бөлүнөт экен да демек, тэквондо. Демек 3 версияга бөлүнөт. Анан оюндарда ошол мындай протектор, щитки, протектор кийип, ушундай жабдыктар менен спортсмендер куралат да. Мисалы көк жана кызыл болуп, башка спорттор сыяктуу эле. Азыр булар кайсы версиясы менен урушуп атышат? Бул олимпийский түрү боюнча ВТФ боюнча да. ВТФ боюнча. ВТФте бул протекторго тепсе, мисалы тепкенде бул очко боюнча, бул жерге мисалы алды ударлар менен тепкендер баары 1 очко эсептелет да. Ошол эле удар башка тийсе 3 очко эсептелет. Баягы күрөштө жыкканда эсептелгенде эле удар очколор, очколор азыр болсо тем более электронный сенсор болуп калган. Сенсор болсо бул таблодо өзү мисалы удар тийген сайын өзү очко таблого чыга берет да. Судья керек эмес, просто арбитр, рефери керек болот, рефери. Вот. Анан разворот тепкен ударлар болсо 2015-жылы болсо ичке 3 удар берип калды. Анткени оюнду кызыктыруураак өткөрүш үчүн мында разворот тепкенде красота, красиво, мына кооз жакшы чыгыш үчүн оюнда негизи ошол зрительдерге дагы, көрүүчүлөргө дагы мындай азартныйраак болсун деп ошол разворот үчүн көбүрөөк балл берип калды. Башка 4 разворот. Демек, таеквондо менен машыкканда мындай кооз тепкендерди, секиргендерди да үйрөтүп турбайсыздар го? Ооба. Таеквондо Кыргызстанда эмне себептен өнүкпөй жатат? Анткени бизге жетекчилер жакшы көңүл бөлбөйт. Эгерде бизде чет өлкөдөгүдөй шарт жаратып берген болсо, чемпиондор көп чыкмак. Чемпиондор көпчүлүк учурда айыл жеринен чыгат. Болгону аларды туура тарбиялоо керек, дейт таеквондо чебери Келдибек Жаңыбаев. Таеквондо азыр бүгүнкү күндө спарринг менен эле эмес, мисалы пумсе жагы дагы бар да, бул баягы формальный комплекс деп коет, баягындай ката деп коет го, ката ошондой көрсөтүп, мисалы парный, одиночный же команда боюнча 3 же андан көп адамдар синхронно бирдей ошол мени көрсөтүп бериш керек да, бир форманы. Бул дагы показательный түрүнө кирет да. Андан сырткары мисалы тхки дейт, бул баягы прыжком секирип тепкен ударлар, полетто тепкен ударлар 80-90% бут менен иштешет да. Анан баягы сен суроо бердим, бул жерде только балдар элеби депчи. Негизи бүгүнкү күндө кыздар арасында дагы көп баягындай олимпийский мындай жеңүүчүлөр көп да, мисалы Кыргызстанда болбосо да башка чет мамлекеттерде. Ошондуктан бүгүнкү күндө мен дагы каалайт элем, что Кыргызстанда дагы кыргыз кыздары Кыргызстан намысын сакташ үчүн ошо таеквондо менен машыкса болот. Балдар кандай кылса, кыздар дагы бүгүн тез эле жетишкендикке жетишет. Кыздарда дагы жөндөмдүүлүк көп да. Ушул жерде бир суроо пайда болду да. Башка өлкөлөрдө бул таеквондо аябай өнүккөн да. Ал эми биздин Кыргызстанда бир аз мындай суузурактай десек болот да, бул кандай көз карашыңыз? Негизи бул жерде мындай да, таеквондону ала турган болсок, таеквондо негизи 2000-жылдары ошол Ош шаарында келген да. Анан тренерлердин жетишсиздиги, андан жергиликтүү калктын көпчүлүгү таеквондо эмне экенин билбейт да, жаңы спорт болгон үчүн көпчүлүгү билбегендиктен
билбегендиктен бул анча өсүш кыйын болгон. Анан ошол убактарда залдар анан мындай азыркыдай мындай экипировкалар, амунициялар, инвентарьлар аз эле да. Ошондуктан тренерлердин да жетишсиздигинен ушундай жетекчилик дагы мындай кайдыгер мамиле карабай бул өсүү өнүгүү үчүн салым косса бар жерде өнүгөт. Демек мамлекет тарабынан да жакшы көңүл бурулса, жакшы алдыга жылат деген ойдо. Ооба. Анткени аймактардан чыгат да балдарчы, аймактардан чыгат. Аймактарда мындай жөндөмдүү жакшы балдар, кыздар бар бүгүнкү күндөчү. Биздин ошол орустардан же башка чет элдик адамдардан эч кандай айырмабыз жок. Бизде жөндөмдүү адамдар көп. Болгону аларды туура тарбиялаш керек. Жакын арада Ош шаарынан ошол 6 бала Евроазиатский чемпионатка чыгып келишти. Бул Кипр шаарына, Түркиянын Кипр шаарына. Анан тилекке каршы алар өздөрүнүн чөнтөгүнөн ошо Стамбулга чейин билет алышкан. Анан Стамбулдан ары ошол Кипрдеги кээ бир федерациялар жардам беришти биздин спортчуларгачы. Анан жыйынтыктар болсо албетте жакшы. Мен да кубанып турам, анткени алар да биринчи жолу ошол сыртка чыгып, анан жакшы ийгиликтер менен келди. Анан 6 баланын ичинен 3-өө биринчи местаны алды, 2-өө экинчи местаны жана 1-өө үчүнчү места менен кайтышты. Баары ийгилик менен келди. Кыргызстандан 6 спортсмен октябрь айында Кипрга сыралгаңа барып келдик. Бардык буюрса жакшы ийгиликтерде жетиштик. 3-өө биринчи места, 2-өө экинчи места, 1-өө үчүнчү места. Сыралгаңа биринчи жолу чыгып эле ушундай ийгиликтерди алдык. Дальше алабыз. Толкундануу болду, сен башка мамлекетке барып ушундай белдешке катышканда? Ооба, биринчи толкундануу болду. Кичине биринчи жолу көрүп аткан нерсе болгондуктан башка өлкөлөрдүн спортсмендери менен соперниктериң бар дегенде ошолорду көрүп, биз Кыргызстандын ичинде болуп анан биринчи жолу алыс жакка чыктык да. Ошон үчүн толкундануу болду. Алда максат өзүмдүн тренерим Жаңыбаев Келдибек агайымдын биринчиден ишеничин актоо, Кыргызстаныбыздын желегин желбирөтүү дегенде алдыда боло турган 2020-жылкы Токиодо өтө турган Олимпиадага катышуу буюрса. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жерде биздин тайквандисттердин жетишкен ийгиликтери экен. Келдибек мырза, айтсаңыз, бул жерде бүт сиздердин кубокторуңуз бар экен да. Кайсы өлкөлөргө барып келдиңиздер? Ушул тайквандонун арты менен. Тайквандонун арты менен биз сөз түрдө ошо жакынкы мамлекеттер, ошо Өзбекстан жана Тажикстан, ошондой эле ошол Түркияга чейин барып келишти балдар, Евроазиатский чемпионаттарга чейин. Анан сөзсүз жемиштүү кайтышкан, себеби кыргыз жигиттери жана кыздар үчүн мен терең ыраазычылык билдирем, анткени ошолордун эмгектери, ошолордун балдардын мына Кыргызстандын мындай намысын коргоп, көп мындай ийгиликтерди эметип атат да, алып келип атат, багындырып келип атышат. Мына бул жерде эмгектериңиздер көрүнүп турат, жакшы ийгиликтер менен келгениңиздер. Ал эми мына бул жерде мына калпакта тайквандонун эмблемасы түшүрүлүптүр. Бул сүрөттөрүңүздөрдө да көрүнүп турат. Чет өлкөгө атайын кийип барат окшойсуздар, атайын кыргыз экениңиздерди. Тура бул кыргыз болгондон кийин кыргыз калпагы менен чыгабыз биз сыртка чечакаларга жана чет өлкөлөргө. Анткени бул калпакта өзүнүн тэквондонун дагы эмблемасы бар. Союз тэквондо өз реформа кылганда ушул эмблеманы койгонбуз. Жана
кайсыл гана мамлекетке барбайлы биз ошол спортсмендер, тренерлер ошол бирдей калпак менен баш кийим менен чыгабыз да. Бул болсо мисалы жакынкы эле ошол Түркияга баргандагы биздин иш сапарыбыз. Ошол жерде Түркия федерациянын жетекчилиги менен ошол мейманканада ошол сүрөткө түшкөнмүн. Анан бул жерде сборный Ош алыш ошол биринчи местени алгандагы диплом. Бул жерде дан сертификат, бул Кореядан берилген 4-чү дан. Себеби дайым баягындай спортсмендерде черный пояс берилгенден кийин дан сертификат дагы берилет да. Анан биринчи дан, экинчи дан болуп ошентип. Ушул дан боюнча суроо бере кетсем да, мисалы дан деген бул кандай теле көрүүчүлөргө так маалымат бере кетсеңиз. Дан деген чечмелеп кыргызчасына. Дан деген бул технический мындай уровеньди билдире турган деңгээлди билдире турган. Бул курлар боюнча айта кетсеңиз, мисалы бул жашыл, кара кур, кайсынысы деңгээли жогору? Курлар боюнча башында залга кирген бала же кыз башында ак пояс болот да. Ак кур тагынат, андан ошол убакыттын өтүшү менен ал жакшы тренировка кылган сайын, экзаменден өткөн сайын ал кур алмашат, мындайча айтканда сары карарып кетет да ошентип. Биринчи ак болот. Свет дагы ак болсо кийин карарып барат да. Карарып алат. Түс боюнча карарып барат. Негизинен канча кур бар ошол? Бизде негизинен 8 кур бар. 8 кур. Эң мындай жогорку деңгээл тепкичи кайсы? Тепкичи ошол кара кур болуп эсептелет. Бирок кара курдан кийин ошол дандар болот. Ошол данда мисалы как паробала да. Ылдыйга түссө мисалы ак, сары, кара болуп, кийин карадан 1, 2, 3, 4, 5 кайра чыгып барат. Жогору кетет. Назалкар, бул Союз Тэквондонун калпагы. Сен дагы ошол кайсыл жерде гана жүрбөгүн, ошол калпакты дайым башынан түшүрбөй спортсмендер катары кийип жүр. Рахмат калпак үчүн, маек үчүн. Ушундай кыргыздын баалуу бир белегин бергениңиз үчүн чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз ушуну менен соңуна чыкты. Кийинки эфирден жолугушканча саламатта калыңыздар.